Урматтуу жамаат, машалла. Алхамдулилла. Бүгүн дагы Кудай таалам бизге мына орозону кармап, жакшы бир ибадаттарды өтөп алууга Кудайым өзү бизге тоопук берди. Мен айтайын дегеним, таравих намазы канча рекет? Муну айтпай кетсек болбойт. Таравих намазы биз 20 рекет окуйбуз. Бирок азыр эл арасында ушундай кептер бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям өзү 8 рекет окуган экен. 8 рекет бул пайгамбардан нак сүннөт экен. Калган 12 рекети Азырет Умардын учурунда кошулган экен дегендей кептер бар да. Бирок ал акыйкатта чындап ошондой. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям учурунда 8 рекет окуган. Биринчи күн 8 рекет окуган, экинчи күн 8 рекет окуган, үчүнчү күн анасы элдер топтолуп турганын көргөн дагы мен эми дагы чыксам таравih намазы парз болуп калса элдер аны аткара албай калбасын деп ошомойдон намазга чыкпай койгон дагы. Ошо менен адамдар өзүнчө күтүп отуруп кийин жекече окуп таркап кеткен. Кийин Азырет Умардын доорунда Азырет Умар ушундай халифа болгон. Азырет Умардын доорунда сахабаларды биз билебиз, 120 миң деген, 100 миң деген сахабалар болгон, бирок алардын бардыгы бирдей деңгээлде болгон эмес. Азыр биздин арабызда адамдар деле бирдей деңгээлде эмес. Ар киминин ар кайсы тармакта шыгы бар. Бирөөнүн компьютерлик технология боюнча шыгы бар, бирөөнүн механика боюнча шыгы бар, бирөөнүн жөн эле жазуучулук таланты бар, бирөөнүн акындык таланты бар. Сахабалардын арасында ошондой адамдар болгон. Сахабалардын арасында түркүн адамдар болгон дагы. Анан Азырет Умардын доорунда ислам мамлекети, ислам өлкөсү жаңыдан түптөлүп келаткандагы Азырет Умар жанагындай мыкты, илимдүү сахабаларды алыс жака узатпай Медина шаарында кармаган да. Анткени ар кандай бир жаңы маселе пайда боло турган болчу, сразу сахабалар топтоп туруп, шер ошол боюнча фатва бергенге ылайыктуу болгон. Ошондуктан Азырет Умар өктөн болгондагы эч кимди эч жака кой берген эмес. Ошентип Азырет Умардын учурунда жанагынтип 8 рекет таравих намазына караса, бир күнү караса элдер кетпейт, көп элдер. Анан көп болгон Азырет Умар келди дагы, радиаллаху анху келип туруп, улуу ошол жерде аалым сахабалар бар эле. Ошолордун көзүнчө Убай ибн Каабты радиаллаху анхуну имам кылып туруп, анан кийин не кылды? Ошол жерде 20 рекет окуйсуң дейт. Мындай дейт: Ан Арфажата Сакафи аннау кал кана Али я'муру н-наса би қиями шахр Рамадан ва ядж'алу лир-риджали имаман ва лин-ниса имаман. Кала Арфажа факунту имаман ниса. Азырет Алинин учурунда да ошондой эле дейт. Азырет Алинин учурунда адамдарды таравih намазга тургула деп буйруйт экен дагы. Мен Арфажа деген сахаба айтып атат. Мен аялдарга имам болот элем. Аялдар өзүнчө топтолот экен дагы. Аялдарга да таравih намаз окулат экен. Эркектер өзүнчө топтолуп эркектерге таравih окулат экен. Арфажа радиаллаху анху айтып атат. Мен аялдарга имам элем дейт. Имам азыркы учурда көптөр тилекке каршы пайгамбарыбыздан болгон 8 гана рекет сүннөт дагы калган 12 рекетти сүннөт катары эсептебестен бир бидат амал катары эсептеп көптөр 8 рекет окуп туруп чыгып кетип атат. Мен айтайын деген маселем бүгүнкү ушул да. 20 рекет тең сүннөт. Анткени пайгамбарыбыз кылган амалга да сүннөт деп айтылат, сахабалар радиаллаху анхум кылган амалдарга да сүннөт деп айтылат. Менин сахабаларым жылдызсымар, кимин кармасаңар, силер адашпайсыңар деди. Ошондуктан мыногол жерде мындай дейт, карасаңыздар, бизде Абу Ханифа мазхабында, Имам Азам мазхабында. Кала Абу Юсуф, саалту Аба Ханифата ани таравих, ва ма фаала Умар радиаллаху таала анху. Абу Юсуф айтат, мен Абу Ханифадан, Имам Азамдан сурадым дейт. Таравих намазында сурадым, таравих намазы туурасында сурап, Азырет Умар не кылды? Пайгамбарыбыздан 8 рекет экен. Азырет Умар 12 рекетти кошту, ошо менен 20 рекет кылып койду. Бул кандай болуп калды деп мен Абу Ханифадан сурадым дейт. Устазымдан сурасам, фaqala at-tarawih sunnatun muakkada wa lam yatarаххас Умар min tilqa'i nafsihi wa lam yakun fihi mubtadi'an wa lam ya'mur bihi illa min asli ladayhi wa ahdi min rasulillah. Абу Ханифа рахматуллахи алейхи жооп берген экен. Бул 8 рекетке 12 рекеттин кошулуп 20 рекет болуп калышы бул сүннөтү муаккада. Бул таравих намазы өз сүннөт. Таравих намазы менен топтолуп окуш дагы сүннөт. Эки сүннөт bir amalda koşulup atat da bul жерде. Таравих намазы өз сүннөтү муаккада. Азырет Умар бул нерсеге өзүнүн оюнан уруксат берген эмес.
Азирет Умар бул иште бидат иш кылган эмес. Анткени ал пайгамбарыбыздын бир ишин билген дейт да. Ошон үчүн демек бул жерде биз ушуну түшүнөбүз. Азирет Умар туура 12 рекетти кошту. Бирок 12 рекетти кошкондо ал өзүнүн оюнан бидат кылып кошкон жок. Бул пайгамбарыбыздан бир уккан билгени болгон деп атат да. Ошондуктан демек Азирет Умар 12 рекетти кошту. Демек 20 рекетти тең биз сүннөт деп билебиз. 20 рекетти тең окуш керек болот, урматтуу туугандар.